Кечең ошончо келген көп колду айдагыр оңсолду, алдырмак беле душманга. Айкөлдүн уулу сырттанда, кең Таластын ичинде кырылышып жатканда, ай сурушуп бөлүшүп, айзатамай тийгендер атынан учуп өлүшүп, чокмордун баары кызарып, катуулап чапсаң узарып, касандай башка каршы этип, касандай жалын жарк этип, кара кушка тийгени камактай кечип, жалп этип атынын жалын ала албай, үзөңгө бутка сала албай, неченери туурап алсырап, неченери тураткан сырап, кыркырап жебе тийгендер, кылдай этке кийгендер, акыр эги жарадуу, аягы сырты аялуу, алар да жүрөт таң болуп, бүткөн бою кан болуп, кең Таластын ичинде келген экен жан толуп. Кытайдын колу бөлүнбөй, кылчая турган көрүнбөй, Коңурбай жүрөт бакырып, кол башчысын чакырып, бет келгенин жапырып, 90го чыгып алса да, толук күчтөн тайса да, баштагыдай күчүндө, намыс ойдун ичинде. Бул Коңурдай бала жок бул ааламдын жүзүндө, сакала сайдан буралып, сайганың аттан куланып, кылычы жашан кетпеди, кылт эткен аман кетпеди. Канчасынан келердин кыямат кайым жетеби? Бир жагында карасаң, Чабалай деген балбалы, чатырдай күрүчүң алганы, чамынып колду салганы, ат ордуна минип, Ала Тоодой керекти, бу дагы бузуп өрүштү, бу дагы жанды кейитти, кыйкырып күчүн салып, кыйындап кирип алып, бир жагында ысқара чабдар атчан булбада, үчөө катар алып, аябай кулду салып, аскыр кызга жеткизбей, талкан кылдым жеткизбей, Кабылан сенин баатырдың айдай болгон гүл чороң, жанында барган чороң, үч менен тозуп алып, аттардын баарын тер кылып, салышканын жер кылып, үчөөнү тосуп алып, үч күндөп жаңжал салып, жекеге чыгып келишип, жеткире жаны келишип, кайра кое беришип, кыркырап жебе тийсе да, кылыч найза кирсе да, кыңк этип үрлөп өткөн жок, кыямат жайга көчкөн жок. Кызыгы согуш уланып, чаңы бого буратып, алаңыча Коңурбай алуу бугандай, анда туруп кеп айтат: майдан кызы өттү деп, каралары чакка жетти деп, баштагы буркан жол берсе, бизге сунуп кол берсе, кең Таластын алабыз, Манастын баатыр жигитимин курмандыкка чалабыз, элин олжо кылабыз, эрлерин бирден кырабыз, ай жүрөктөн алабыз, ат соруна салабыз деп. Ошондо Коңурбай: «Күп жетип ал», — деди, «Күйрөнүп күчүң сал», — деди. Чабалайга деп айтып, жекеге чыккын деп айтып, ошол кезде Чабалай Опол тоодо. Булдурган Керекей камчы салып, майданга чаап калып, майданга чыга келгенде, баланы элдин көргөндө, баса албай турдуң алсырап. Баары турат, көрдүңбү, баатырдын көбү кансырап. Жара тийген бойлору жакшылыкка кеткен жок булардын тийген ойлору. Атаңдын көрдү чал балдай, аныктап карын салдап, аллакандай кыргыздын бүгүн талдап алабы, жерден чыккан балабы, көктөн түшкөн балабы, көчүрөбү, талдады деп. Ошентип алганда, журт түңүлүп калганда, Кабылан Бакай деп айтат: «Айланайын, Семетей, ашыкпай тургун», — деп айтат. Сен алуучу иштери бар, сен кылуучу күчтөр бар. Ал чоң калдай артында турат, көрдүңбү? Ага десе келгенде, айкырып кое бергенде, аныктап өчүң аларсың, аянбай найза саларсың деп. Ошондо деп айтып, усул турган чалабай, окуз кылсаң, окуздан журттан намыс өчпөйбү, журт кырылып кетпейби? Карамаган кулду терексиң, качан болсо керексиң. Ашыкпай, балам, тургун деп, сабырың мыктап жыйгын деп, Семеңиң акыл бергенде, Семетей сөзгө көнгөндө, алаңыча деп айтып, аны көргөн бир Бакай көйбежиңге салышып, көптү көргөн бир Бакай анда туруп деп айтат: «Балдарым, уккун», — деп айтат. Усул турган чабадай майданга чыгып калганда, желме кузгарын салганда, бетине бир жан келчү эмес, келген аман кетчү эмес, тилегине жетчү эмес, найза салсаң өтчү эмес, кылыч чапсаң кесчү эмес. Кыянаттуу бул доңуз, кыйкырыгы жетүүчү, болтоодой урганың оодарылып алганда, бетинде турган калың болуп бычыты чыгып кетүүчү, кетпегенде нетүүчү, алачыктай көзүчү арсамдан урулат. Бет келгендин баарысы бул тажалдан жыгылат. Андан көрдү баатырлар акылды мыктап салалы, айзанын алды жете албайт, кылычтын чаркы кезе албайт. Ак келтени башкалап, сары бараңды жаткырап, замбиректен курады, ичине дардын куралы, заңк дегизен урады. Октон айда болбосо, опол тоодо жургандын бетине бир жан чыгабы? Чыгып калган майданга кайра тартып желеби, элин эсен көрөбү деп. Ошондон Кербакай акылды мыктап бергенде, акылын баары көргөндө, ак келтени башкалап, баарын көргөн кал деди, бата тардын баарысын бачылмоктоп сал деди, өгүзгө салып желдели, өткөрө келдели, качырга салып желдели, кабы менен, көрдүңбү, канча дарды келдели, замбир эке куй кол башындай коргошун, бери жагында карасаң, чарадай болгон коргошун, тактабай андын кур деди, тактабай октоп тур деди. Муну ошондон Кербакай камылгасы бүткөн соң, колун өйдө көтөрүп, колун шилтеп ал деди, козголуп турган баардыгы жапыртатып кал деди. Жапыр чыккан үнүнөн, мылтыктардын дүнүнөн дүнүйө жүзү солкулдап, кыйрап кете таштады. Карыя Бакай аксакал кыямат ишин баштады. Муну ошондо карасаң, жерди баскан жөө аста баштап чачылып, анан кеттиң ачылып, алды жагын караса, көргөнгө болду тамаша. Кериги кошо кулаган, кериге жетпей сулаган, чабалай кеткен чалкадан, артынан кеткен канча жан, баары кыйрап өлүп, өлгөнүн баары көрүп, ырасы болду бабаңа, ырысы мындай агаңа, баары бата берди эле, бакылдаша келди. Алаңгыча болгон жок, майдан эми башталды, алаңгыча болгон жок, ал караны булкунтуп. Анау Көнүң Коңурдун айкырыгы таш жарды, Манастын уулу келгин деп, мактана турган менмин деп, жекеге бери чыккын деп, баатыр болсоң, бул жерден өзүмдү сайып жыккын деп, анау Көнүң Зорголча айбатын салып, бир канча майданга чыга келгенде, келгенин Семен көргөндө, Семен карап турабы, ак сумкардай түйүлүп чыгып калган убагы, аянбай сайса сунушуп, бир беттешип өтүштү, аман эсен кетишти. 60 жолу чектешип, 60 жолу беттешип, алыша албай турганда, анау Көнүң Булгары каарданган тажалга чамасы жетпей бөлүнбөй, чапсаң болсоң өткөн жок. Анау Көнүң Коңурбай айкырып колду салганда, жарактын баары бүткөн соң, жайдак далага түшкөн соң, жакасынан ал эле арстандын уулу Семеңди атынан тартып калды эле. Эр кашка басарда, эми көзүң начарда, ушул күздөн кери Семең колун козгоп берип, какчы кыйдын үстүнө кайрылып муштап жиберип, муштум салып алганда, муну ошондо Коңурбай өлө турган көрүнүп, өбдөгөндөн оозунан өжөк каны төгүлүп, кыямат көздөн көрүнүп, кылчайбай жолго салып, бир кылчайбай качып алып, аркасынан эр Семең аянбай түшүп алып, бир кол туулдап токтолду калың колдун ичинде, аралай качып Коңурбай мына ошондон кийин жок болду. Ошондо Коңурбай калды оңолбой, ошондон нары кетип, тигин калктан сурасак, о дүйнөгө кетип, 90дон жашың өткөн чал, өтпөй эми кетип, беркиге сөздү бурады жанында келген Несанкан: «О, Сенкандын бабасы Нескарадай бул бир чаң». Ошондон кеп тыгылады буудан чаңдын эмеси, бузулуп турган эмеси, бууданга камчың уруп, будак эжиндеп туруп, манжула буран салып, майданга чыгып алып, көк ала сакал неме экен, көптү көргөн неме экен, ак ала чач неме экен, арышты көргөн эр экен. Айкырык салып кеп айтат: «Жекеге бирдин келгин деп, жеңилбей жүргөн менмин деп, кан атаңды балталап, кабыландарың талкалап, как бегинден куугамын, колду канга жуугамын, бүгүндөн өчтүң аламын, бүлүндүрүп саламын. Аралап келдим элиңе, аралап келдим жериңе, азапты салчу баламын, Манастын уулуң эр Семең. Бүгүн көзүң ачпасам, каныңды жерге чачпасам, кашыңда турган карыяң, калкылдаган дарыяң, кабаты менен байлаймын, кан чороңду жайлаймын, гүл чороңду гүл кылам. Ушу турган таласка аралап шамал жел жүрсү, аркыраган жол кылам, аргының чаап кор кылам, кыргыздын атын жоёмун, кытай атты коёмун», деп, ошондо булкунуп, куу чалдары жулкунуп, сооту бойго жаапыр, каары келип алып, камыгып сүйлөп калып, кыйындап сөздөн салганда, кыйкырып жиндеп алганда, куудуруп сөздөн салганда, эле куудуруп алганда, эки көзүң карасам, көгүмдөнүп түнөрүп, муну ошондо булдурган канжасын тартып жиберип, чабдар атка чалакалап, майданга чыгып келгенди чабуучудай балталап, казандай чокмур жанында, баатырдык иши мамында, жекеге чыгып тур деди. Анда Бакай деп айтат: «Айланайын гүлүсүм, эми чыккын», — деп айтат. «Эрге сегин алгын», — деп, «майданга чыгып калгын», — деп, «Күлүскө уруксат бер», — деди. «Гүлчоромунду көр», — деди. Алдындагы сур коён ага камчы салып, Алмамбеттин чолпону аянбай чыгып калып, Гүлчоро чыкса майданга, Алмамбет кошо тургандай, кабылан Манас калдайып. Кудагы назар бургандай, баарысы бата бергендей, өтүп кеткен кыйындар жанына жардам эткендей. Ошол кезде чунактын кайрат күчү ташыган, сыймыгың ашып түшүп башынан, көзү минтип жайнады, арыстандай болдуруп, анан дагы ары кайнады. Кесегиң алгын деп айтып, керилип көлү турганда, чабдар ачан без кара муну кудай урганда, чабдарга камчы салганда, чаап жетип барганда, чактабай найзаң урганда, кыйкырып сайып турганда, муну ошондо күлүсүң кыйшаңдабай кой деди. Кылычын кармап берип, ортого салып жиберип, айсаны колдо жок кылып, нескараң ичин откузуп, эки көзүн боз кылып, бурулуп күлү өтөле, айса салар убакка ага да кезек жетеле. Ошол кезде жаш күлүз мындай ишке маш күлүз, Манасса буран салганда, найзаны сунуп калганда, найзанын учун от болуп, эгер тийсе бул найза, чабдар менен нескара кетүүчүдөй жок болуп, кантип калсын токтотуп, күйрөнүп күлүз жөнөдү, күйсө бара төнөрү, кыйкырып күлүз алып, оңтой келген жериге оодуруп найза салып, 10 бөлүндү найзасы, оодуруп берен сайзасы, бура тартып алышып, буйгага чыгып калышып, бурулбастан салышып, капталга чыгып келишип, сонуп колду беришип, айбалтанын алышып, далуу жерге салышып, ат жалына басышып, бирин бирин үстүндө жыгыша албай турушуп, муну ошондон экүүдө эки күнүн курушуп, кең талашка бата албай, бир тыным алып жата албай, күнү түнү салышып, кайрат күчтөн тайган жок. Бул дүйнө жүзүндө Гүлчородой балбан жок. Каруусу кетип каңыкпай, нескарадан жабыкпай, жетелеп жете баштаган, кызык ишти таштаган, олтуруп чыга бергенде, Бакай таштын буягы, тең өтмөктүн туягы. Ошол жерге келгенде арстан күлү жиберип, аркасынан ошонун чачына колду жиберип, чачына чапсаң ал деди, үсөнгүнүн болдука ороп келип сал деди. Алдындагы сургойдон атка камчы бергенде, арышын мыктап келгенде, түгөтүп алган чатырдай, каарын салып баатырай, суу жээгинен алып, тулуйтуп келип салып, дайра четтен алып, тазайтып келип салып, нескарасын бүрүп, мынан ошол кармашта. Анан таза өзүң карасаң, ошондо Гүлчородон өлүп турой, ошондо жерде калды нескара, белде калды нескара. Биринин көлү салганда, кайра тартып калганда, бир жагында үч арал, андан нары ором арал. Ошол жака жетип, урушун күчөп жетип, кең талас ичи чуу болуп, кең колдо жараган дуу болуп, каңгайдын журуту кайрылып, хан коңурудан айрылып, нескарасын өзү бир чабалай кошо кетип, атак даңкын өчүп, коңурдун ээрчип келген колу уйпалан кетчүдөй, тирүүлөй тосок ишини, турган жерден кетчүдөй, кетпегенде нечүдөй, асканакай бурутка алар кетип алдырып, айдыңдуу жерден чалдырып, кайрылып кытай калып, колу кейип кеп айтып, мындан кийин кыргызга биз келбейли деп айтып, убада шертин бергенде, муну ошол сөзгө келгенде, Кабылан Бакай деп айтып, оолугуп алган эрлерге оолукпагын деп айтып, бурса сурап турганга бурсук салып кетебиз, баш ийип турган. Байкырга балта чаап нетебиз. Коңурдун өчүн алган соң, коңурду союп салган соң, Манастын өчүн алган соң, Нескара союп салган соң, Алмамбет өчүн алган соң, Чабалай союп салган соң, конуп өтүп кетти деп, кетпегенде нетти деп, алмаштык балдарга атак даңк кетти деп. Эми жакшылап бата берели, жалпы журтум келели деп. Ошондо Бакайда мындай сөз болуп, баардык элге кеп болуп, каан келген айрылып жолго салганда, кайра тартып калганда, кыргыздын жеңишин салып, даңылдап, акын ыңырдап, шаңылдап, аянбай мындай той болуп, дүйнөсүң ойгонуп жүрүп, кыргыз алып бир дүркүрөп калып, айта берсең бүтөбү, айтсаң сөзүң бүтөбү? Ай көлдөрдүн жомогу токтолбоктоп калбай кылымдап, анан мунун барган сайын күчөдө.